Байтемир мындай жазып келет. Балага абдан үйір болып алдым. Жол кароого чыкканда да жылы ороп ала кетем. Көтөрөмдө жүрөм. Бош убактымдын баарын анын кашында өткөрөм. Мурда кантип жалгыз жүргөнүмдү түшүнө албайм. Асел болсо ачык кишичиликтүү жан экен. Коңшулар менен бат эле мала таап сиңишип кетти. Эмнесин жашырайын? Канча тымпыйсам да өзүмдөн өзүм жашыра албадым. Аселге көңүлүм түшүп калды. Эт жүрөгүм элжиреп өмүрлүккө сүйдүм. Жалгыз жүргөн көп жылдарым, тарткан азап көп кайгым, бардык жоготкон кымбаттарым ушул сүйүмө эрип сиңип кетти. Бирок ачык айта албайм, акым жоктой. Асел болсо күйөөсүн күтүп жүрдү. Сыр бербесе да аябай күтүп жүрдү. Жол боюнда иштеп жүрсө өткөн кеткен машинелерди үмүттүү карап калат. Кээде баласын көтөрүп алып жолго чыгат да белтиреп көпкө отурат. Айтматовду окуйм.